Президент Садыр Жапаров жана Малайзиянын премьер министри Анвар Ибрагим бүгүн, 16-майда, Ала Арча мамлекеттик жаратылыш паркында анын өлкөгө жасаган расмий сапарынын алкагында уюштурулган этномаданий программа менен таанышты. Өлкө лидерлери ал жерге барганда аларды төкмө акындар, алыптар баатырлары жана аталар изи улуттук кийимчен кыздар тосуп алышты. Кол өнөрчүлөр аллеясын бойлото басып, эки өлкө лидерлери көчмөн элдин өзгөчөлүгү чагылдырылган боз үйлөрдүн инсталляциялары, кыргыз элинин улуттук каада салттары жана маданияты, кол өнөрчүлөрдүн устаканаларда уникалдуу буюм тайым жасап жаткандары менен таанышты. Ошондой эле жогорку даражалуу коноктор жергиликтүү тамак аштардан даам татышты. Этномаданий программанын алкагында Камбаркан фольклордук этнографиялык ансамблинин жана Ак марал би ансамблинин аткаруусунда концерт тартууланды. Ошондой эле аталар изи кыргыз улуттук кийимдер коллекциясынын көргөзмөсү тартууланып, бүркүтчүлөрдүн, жаачылардын жана тайганчылардын катышуусунда салбуурун салттуу мергенчилигинин элементтери көрсөтүлдү.